Саламатсыздарбы! Бул чет тил окуу борбору «Учимся русскому языку» курсунун кезектеги сабагы. Мен баягы эле сиздер менен Адышева Роза. Бүгүн сиздер менен биз жаңы циклга өтөбүз. Грамматиканын жаңы циклы болгон морфологиянын экинчи темасы, бул имя прилагательное. Мына, имя прилагательное, кыргызча бул сын атооч. Бир алды биз дароо эле теманын өзүн карап көрсөк, имя прилагательное. Имя бул ат, а прилагательное деген ал прилагается к чему то прикладывается, башкача айтканда, ошого жабышып, жармашып деген сөздү билдирет да. Бул эмнеден деп ойлоп атасыздар? Бул имя прилагательное, сын атооч, бул өз алдынча сөз түркүм болуп айтканда мааниге ээ, бирок деген сүйлөмдүн мазмунун чыгарбайт, сүйлөмдүн маңызын чыгарбайт. Сын атооч деген эмне бул? Имя прилагательное — это самостоятельная часть речи, которая выражает признак предмета и отвечает на вопрос «какой?», «чей?». Признак предмета деген бул орус тилинде бир сөз менен айтылат, ал эми кыргыз тилинде сын атооч бул өз алдынча сөз түркүм, заттын, буюмдун, нерсенин формасын, өңүн, түсүн, даамын, өлчөмүн, ченемин билдирген сөздөрдү биз сын атооч дейбиз. То есть мына, признак предмета деген сөздү биз көп сөз менен айтабыз да: формасын, өңүн, түсүн, санын, өлчөмүн, ченемин. Мына ушуну биз сын атооч дейбиз. Эми орус тилинде имя прилагательное имеет три разряда. Сын атооч үч разрядка бөлүнөт. Первое — качественные имя прилагательные, относительные имя прилагательные и притяжательные имя прилагательные. Булар эмнеси менен айырмаланат? Качественный менен относительный отвечает на вопрос «какой?», вот «какой?», «какой?», а притяжательный отвечает на вопрос «чей?». Качественный, отвечая на вопрос «какой?», выражает качество этого предмета. То есть качественный деген бул ошол сөздүн сапатын, то есть буюмдун, нерсенин, заттын сапатын билгизет. Мисалы үчүн, мына, чоң, даамдуу, ак, кара деген ушундай сапатын билдирет. Ал эми относительные, мен мынтип эле жазып койдум, эмнеден жаралган, эмнеден чыккан, ошол сөз бир нерседен чыгыш керек. Мисалы үчүн, мына, деревянный — жыгачтан, стеклянный — айнектен, речной, бул балык речной болбосо это рыба речная. Мына ошондо бул «какой?» деген суроо кала берет, экөөнүкү «какой?», бирок маңызы, мазмуну ошентип бөлүнөт. Так, дагы могу качественный деген имя прилагательное может сочетаться со словом «очень». То есть качественный имя прилагательное сочетается со словом «очень». Например, если слово «красный» — очень красный, если слово «большой» — очень большой, если «вкусный», то очень вкусный, «круглый» — очень круглый. А относительное имя прилагательное, оно не может сочетаться со словом «очень». Мисалы үчүн, вот, например, «очень деревянный» скажешь? Нет, не скажешь. «Очень речной», «очень молочный», «очень небесный — это невозможно говорить. Муну кыргызча айтканда, мына, «аябай» деген сөз мына сапаттык сын атоочко таандык да. Аябай кызыл, аябай чоң, аябай даамдуу, аябай томолок, тегерек деген сөздөр менен айтса болот. Ал эми относительный, мына, эмнеден чыккан, жаралган сөздөр ошол эле суроого жооп берет, бирок «очень», «аябай» деген сөз менен кошулуп айтылбайт. Мисалы үчүн, мына, «очень деревянный», аябай жыгачтуу деп айтылбайт бул кыргыз, орус тилинде деле. Аябай молочный, аябай сүттүү деп дагы айтууга мүмкүн эмес. Ал эми притяжательный болсо өзүнөн өзү эле айтып турат, мунун суроосу дагы башка, мазмуну да башка. Мисалы үчүн, притяжательный «чей?» деген суроого жооп берсе, вот, мисалы үчүн, кимге, эмнеге таандык? Мамин, вот, например, мамин телефон. Кимдин телефону? Апамдын телефону. Лисий, вот, лисий, дядин, заячий. Мамино пальто. Чье пальто? Мамино пальто. Чье кольцо? Мамино кольцо. Вот это эмнеге таандык, дароо эле бул экөөнүн бөлүп карап түшүнсө болот. Сын атооштор, биз айткандай эле, зат атоочсуз эч кыймылдай албайт. Бирок сынатооштор өзүндөрүнчө эле родко ээ, санга ээ, анан жөндөмөгө ээ. То есть булар род боюнча өзгөрөт, сан боюнча өзгөрөт, жөндөмө менен өзгөрөт. Мына мен могу жерге жазып койдум: красная — это женский род, красное — средний род, красные — это множественное число. Дальше: большой — это мужской род, большая — женский род, большое — средний, большие — множественное число и так далее, и так далее. Здесь и относительные местоимения тоже изменяются, то также вот в этой же форме, а вот притяжательные чуть-чуть по-другому. Мисалы үчүн, мына мамин, если это мужской род, нулевое окончание, мамина — женский род, мамино — средний род, мамины — это множественное число. Дальше: лисий, если это мужской род, лисья — женский род, лисье — средний род и лисьи — это множественное число и так далее. Дядина, дядино, дядины, заячья, заячье и заячьи. И вот здесь я примеры привела. Вот если красный кирпич, мы возьмем вот такое словосочетание. Кирпич какого рода? Мужского рода. Какого числа? Единственного числа. И какой падеж? Именительный падеж. Именительный падеж. Вот в этом же роде, в этом же числе, в этом же падеже должен быть имя прилагательное, потому что идет здесь связь согласования. Согласование. Ээрчишүү байланышы кетип атат бул жерде. Ээрчишүү байланышы. Могу сынатооч красный сөзсүз түрдө зат атоочту ээрчиш керек. Красный тоже мужского рода, единственное число, именительный падеж. Дальше. Красная звезда. Звезда женского рода, единственное число, именительный падеж. И в этом же роде, числе, падеже тоже имя прилагательное. Вот красная — женский род, единственное число, именительный падеж. И следующее словосочетание. Красное знамя. Здесь мы знаем, мя — это оканчивается средний род, единственное число, тоже именительный падеж. И в этом же роде, в этом же числе, в этом же падеже будет стоять имя прилагательное. Здесь тоже связь согласования. Ээрчишүү байланышы. Ээрчишүү. То есть знамяны сөзсүз түрдө красная деген сынатоочу ээрчиш керек. Ошондуктан бул дагы в среднем роде, в единственном числе и в именительном падеже. Мына ошентип биз сиздер менен сынатооштун кезектеги сабагын бүттүк. Эмки сабакка чейин көрүшкөнчө саламатта болгула.